Саламатсыздар бе? Урматтуу мен көрүүчүлөрүм. Мен сиздерге бүгүн эң сонун Forever C9 S9 деген ашыкча салмактан арылуу программасы менен тааныштырмакчымын. Бул 9 күндүк ашыкча салмактан арылуу программасы. Азыркы учурда ашыкча салмактан арылуу көпчүлүк адамдарда көйгөй болуп, жылдан-жылга көбөйүп баратат. Анткени стресс, депрессиядан ашыкча салмак кошуп алгандар бар, гормональный нарушение болуп атат, туура эмес тамактануу да. Ошон үчүн сиздер үчүн эң сонун туура тамактануу, диетаны туура сактоо жана биздин организмге эч кандай зыяны жок, организмди тазалаганча, иммунитетти көтөрүп, жакшыртканча ашыкча салмактан арылууга болот экен. Бул 9 күндүк программаны көптөгөн жылдар бою учёныйлар, медиктер изилдеп, биздин организмге эң сонун иштей турган кылып ушундай 9 күндүк атайын программа түзүп коюшкан. Буну эмне үчүн ичет? Буну сөзсүз түрдө эле семирип, кетип, ашыкча салмактан арылуу үчүн эмес, кандайдыр бир деңгээлде организмди жөн гана тазалап коюу үчүн да ичсе болот. Арык адамдар, нормальный, өзүңүздү нормальный сезсеңиз дагы, же болбосо өзүңүздү семизирак сезсеңиз дагы, сөзсүз түрдө бул сиздер үчүн эң сонун программа. Спортсмендер да ичишет буну. Буну мен сиздерге азыр айта кетейин. 9 күндүк организмди тереңден тазалоо, генеральный уборка деп айтсак болот. Бунун ичинде эмнелер бар да? 2 баночка алоэ бар. Вау. Так, 2 баночка алоэ бар экен. Клетчатка. Булар боюнча мен сиздерге азыр ар бири боюнча кыскача айтып берем. Терм витаминдер. Бул витаминдер бардыгы биригип биздин организмге кандай иштейт да, коктейли бар. Мындай өзүнүн китепчеси бар. Урматтуу достор, бул китепчесинде сиздер алганда биз ар бирин саат-сааты менен бул жерде түшүндүрүп беребиз. Бир күндө канча стакан суу ичиш керек, эрте менен саат 7'den башта уже сиз кандай физзарядкалар жасап, кандай тамактанып, канча өлчөмдө бир күндө суу ичишиңиз керек, кандай физзарядкалар жасашыңыз керек да, кандай калорияда тамак жешиңиз керек, эмнени ичип, эмнени жебешиңиз керек да. Ушулардын баардыгы изилденип бул жерде жазылган. Бунун ичинде мынаке метр бар. Метрде сиздер буну баштаганда биринчи күнү, үчүнчү күнү, алтынчы күнү жана тогузунчу күнү өзүңүздөрдү өлчөй турган жерлериңиздин баардыгын өлчөп, салмагыңызды да жазып, өзүңүздү текшерип карап отурасыз. 9 күн ичинде жок дегенде 4-5 килограмм болсо 12-10 килограммга чейин ашыкча салмактан арылууга болот. Эң жакшы жери көпчүлүк адамдар азыркы учурда ашыкча салмактан арылам деп жатып, ден соолугуна көптөгөн зыяндарды алып келип алат. Андыктан кеттик достор. Бул боюнча дагы бир кененирээк маалымат угуп көрүңүздөр. Ар бир адам үчүн өтө маанилүү. Азыр мына жаз келе жатат. Азыр февраль. Эртең мартта көпчүлүк адамдар алсырап, чарчап, уйкусурап, ушинтип кыйналабыз да. Биздин организмде толгон токой токсин шылактар бар. Биздин үйүбүз канча чаң болуп кирлейт да. Биз генеральный уборка жасап турбасак кандай болот? Ошондой эле биздин ичибизде да ошондой эле көрүнүш пайда болот экен. Андыктан бул C9-ал 9 күндүк программа сиздер үчүн ушундай ичиңиздерге, организмге генеральный уборка жасап берет. 2 баночка алоэ бар. Алоэны билбегендерге кыскача гана айтып кетейин. Бул боюнча менин дагы кенен видеолорум көп. Бул жерде халаль сертификат турат да, кошер сертификат жана таза алоэ сертификаты. 12 витамин, 18 аминокислота, 20 минерал бар. Полный биздин организмге ар бир клетканы тазалоочу эң сонун суусундук алоэнин гели десем болот. Ошондой эле сиздер көрүп турган бул коктейль. Бунун составында көптөгөн минерал витаминдер бар. А витамин, Д витамин, Э, С, В1, В2, В6, В12 нервный клеткаларга да иштейт экен. Иммунитетти, гемоглобин деген сонун көтөрөт. Бул коктейль сиздердин курсаңыздарды ток кылып, организмди ар бир клетканы тургузот достор. Ошондой эле сиздер көрүп турган гарсиния деген бул капсула түрүндөгү витамин. Биздин курсагыбызды ачканда, урматтуу достор, мээге сигнал барат да, биринчи борго, бор аркылуу мээге сигнал барат. Курсагыбыз ачытат деген. Көпчүлүк адамдар эмне кылат? Арыкташ үчүн резко ачкачылык жарыялайт кээде өзүнөчү. Мен арыкташым керек деп өзүн тамактан тыят да, резко ачкачылык жарыялайт. Ошол мезгилде биз борго аябай күч келтирип алат экенбиз. Ошондуктан бул борду эң сонун сактап калуучу, боруңузга эң сонун керектүү питание, керектүү азыктарды берүүчү эң сонун гарсиния деген витамин. Сиздин курсаңызды ток сигналды, курсак ток деген сигнал кетирип турат мындай иш айтканда. Андан сырткары бул терм. Термул жиражигатель. И биздин ички майларды эритип берүүчү, ошондой эле бизге энергия берүүчү. Гуаран чөйү кошулган, андыктан бул сиздерге эң сонун энергия берет. Жана
İçki maylarды eритип берүүчү витамин. Бир күндө канча мезгил ичилет, кантип ичилет, ал китепчесинде жазылган, алганыңыздарда аны кененирээк айтып беребиз. Терм, терм. Мына коктейль бул клетчатка. Клетчатка ар бир адамга керек. Клетчатканы биз ичип турушубуз керек. Жоон ичегин укмуштуу дейт. Сонун кыл жылтыратып тазалайт. Иммунитетиңиздерди көтөрөт, бул сиздерге энергия берет. Бул порошок түрүндө достор. Ичинде көрдүңүздөр да? Канча түрлүү продукция бар экен. Ушулардын бардыгы биздин организмге күнү бою керектүү витамин, минералдарды, азыктарды толуктап, сизге эч кандай зыян алып келбейт. Ашказаныңызга, уйку безге, боорго, бөйрөккө, өткө күч келтирип албашыбыз керек. Же болбосо кээ бир адамдардын риск давлениясы түшүп кетиши мүмкүн да? Ошон үчүн давление нормага түшүп турат. Дарытканага убагында барас, полный организм очищение болот. Андыктан бул жерде бардыгы жазылган. Кандай калорияда тамак жейсиз, кандай жер жемиштер жешиңиз керек, эмнелерди жеп, эмнелерди жебешиңиз керек, кандай питание кылыш керек и кандай физзарядка жасаш керек. Кээде биз биринчи күнү эле ашыкча кыймылдап алабыз дагы, өзүбүзгө аябай күч келтирип алабыз. Бардыгы такталган, бул жерде жазылган. Андыктан достор, баарыңыздарга сунуштаймын. Ашыкча салмактан арылуу сизде көйгөй болуп атса же кантип ден соолугума зыян алып келбей мен аркадашым керек деп сиз ойлонуп аткан болсоңуз сөз түрдө комментарий калтырыңыз, мен номеримди калтырып коем, жазыңыз, сиздерге мен дагы кененирээк түшүндүрүп берем. Эч качан оорубаңыздар, ар дайым сулуу жана жаш бойдон жүрө бериңиздер, бардыгыңыздар жакшы көрөм. Пока-пока.